Саламатсыздарбы, урматтуу химиктер, жана ошондой эле биологдор. Бүгүн биздин темабыз мезгилдик системадагы 3-топтун П элементтери. Мезгилдик системадагы 3-топтун П элементтерине барий, алюминий, галлий, индий жана талий элементтери кирет. Алардын эмне үчүн П элементтер деп аталып калган себебин айта турган болсок, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Менделеевдин мезгилдик системасынын бардык элементтеринде электрондук формулаларын түзгөндө 1s2, 2s2 деп башталып келет. Башкача айтканда, S, P, D, F деген энергетикалык деңгээлчелери болгондуктан, кайсы деңгээлчелер толтуруп жатса, ошол деңгээлченин аты менен элементтер аталат. Өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Бул жерде бордун электрондук формуласы 2s2, 2p1 болуп аяктап жатат. Алюминийдики 3s2, 3p1, галлийдики 4s2, 4p1, индийдики 5s2, 5p1 жана талийдики 6s2, 6p1 болуп бүткөнүнө байланыштуу буларды биз П элементтер деп атайбыз. Бул элементтердин физикалык кээ бир туруктуулуктарына көңүл бура турган болсок, бордун эрүү температурасы 2075 градус Цельсия, алюминийдики 660,4, галлийдики 29,8 градус Цельсия, индийдики 156,6 градус Цельсия, талийдики 303,6 градус Цельсияга барат. Ал эми кайноо температурасы Цельсия менен караганыбызда 3700 градус Цельсия бордуку, алюминийдики 2500 градус Цельсия, галлийдики 2403 градус Цельсия, индийдики 2024, талийдики 1457 градус Цельсия. Тыгыздыгын карай турган болсок, бордун тыгыздыгы 2,134, алюминийдики 2,170 грамм сантиметр куб, галлийдики 5,190 грамм сантиметр куб, индийдики 7,130 грамм сантиметр куб, ал эми талийдики болсо 11,184 грамм сантиметр кубка барабар. Бор элементине карасаңыздар, бор физикалык касиети сырткы көрүнүшү боюнча боз кара түстө болот. Алюминийдики карасаңыз, сиздер күнүгө эле тиричиликте көрүп жүрөсүздөр алюминий идиштерди, зымдарды агыш түскө ээ болот. Галлий элементи, индий элементи жана ошондой эле талий элементтерин көрүп турасыздар. Менделеевдин мезгилдик системасында биринчи топто шелоштуу металлдар, экинчи топто шелоштуу жер металлдары, ал эми үчүнчү топто бор тобундагы жылуу болсо, үчүнчү топтун П элементтери кара түс менен көрүнүп турат. Бор, алюминий, галлий, индий, талий. Бул элементтер актеттик формага жетиш үчүн сөзсүз түрдө 5 электронду тартып алгандан көрө 3 электронду өзүнүн терс электрлүү күчтүү элементтерге берет дагы көпчүлүк учурда +3 кычкылдануу даражасын көрсөтүшөттөр. Бор элементи металлоид, ал эми алюминий, галлий, индий, талий металлдар эсептелет, металлдар болуп эсептелет. Металдык жаркырактыкка, металдык касиеттерге ээ. Бор өзү эмеде, борго кычкылтектик бирикмелер мүнөздүү, 700 градус Цельсияда температурада борду абада күйгүзүп, айнекке окшош масса алынат. Айнекке окшош масса алынат. Мына ак чызыкта көрүнүп тургандай. Андан кийин бордун оксиди абадагы нымды өзүнө тартып алган касиетке ээ дагы орто-бор кислотасын пайда кылат. Орто-бор кислотасы шелоштор менен аракеттенип, тетра барат натрийди. Бул жерде натрий гидроксиди менен аракеттендирген үчүн тетра барат натрийди пайда кылат. Андан кийин алюминий оксидтери, алюминий активдүү металл болгондуктан дайыма өзүнө сыртынан алюминийдин кабыкчасы менен капталып, алюминий оксидин пайда кылат. Алюминий оксиди күчтүү кислоталар менен аракеттенип, туздарды жана сууду пайда кылат.
жана ошондой эле негиздер менен аракеттенип комплекстүү кошулмаларды да пайда кылуу мүнөзүнө ээ. Алюминийдин дагы кычкылдануу даражасы негизинен +3 кычкылдануу даражасын көрсөтөт. Үйгө улантысын беребиз алюминийдин. Эми орто бор кислотасынын формуласы көрүп турганыңыздардай жазып алсаңыздар болот. Жаратылышта бор орто бор кислотасы түрүндө, даталит түрүндө, тинкал түрүндө, борокальцит түрүндө, фандерлит түрүндө, калеманит түрүндө жана башка минералдар түрүндө кездешет. Бор оксиди, бордун оксиди магний менен же шелаштуу металлдар менен аракеттенгенде ошол металлдын оксидини пайда кылат дагы бор эркин түрдө бөлүнүп алынат. Анан бор кристалдык бор жана аморфтук бор болот. Кристалдык бор өтө каттуу, боз, кара, жалтырак кристалл. Ал эми аморфтук бор болсо, ал борпоң түрдө болот. Аморфтук бор күрөң, порошок, жытсыз 700 градус Цельсияда күйүп бордун оксидини пайда кылат. Суу менен аракеттенбей, концентрацияланган азот кислотасында кычкылданат жана бордун гидрооксидини пайда кылат. Бор жаратылышта эркин түрдө кездешпей, ал бир топ кошулмалар түрүндө кездешет. Натрийдин пероксобараты жазылышы эки түрдө жазылышы мүмкүн. Өзүңүздөр көрүп тургандай натрий борат O2 көбөйтүлгөн 4 молекула суу, же болбосо натрий бор O2 көбөйтүлгөн H2O2 жана 3 молекула суу. Биринчи формулага жана экинчи формулага көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар, составы бирдей болгону менен экинчи учурда суутектик пероксиди же болбосо суутектин өтө кычкылы курамында бар болуп көрүнүп турат. Мына ушул суутектин өтө кычкылы өзүнүн ысык сууга кошкондо өзүнүн кычкылтекти бөлүп чыгаруу натыйжасында кирди кетирет жана агартат. Ошондуктан кир кетирүүчү жана агартуучу катары пайдаланылат. Суутектин тетрaftor барат гидроксида же болбосо суутектин тетрaftor бараты деп аталат. Сууда эригенде күчтүү кислотаны пайда кылат. Аны алыш үчүн бордун гидроксидине H4 молекула H4-ду кошуп туруп, ошол тетрaftor барат суутекти алышаттар. Андан кийин алардын бордун кошулмаларына борандар деп атап коюшаттар. Бул мисалы суутек менен болушу мүмкүн. Эгерде эки молекула бор суутек менен кошулган болсо дибаран, эгерде 5 болсо пентабаран, 6 болсо гексабаран, декабаран жана башка ушундай аталыштарга ээ кошулмаларды алса болот. Эми бул топтогу металлдар турмуш тиричиликте, химиялык өнөр жайларда ар түрдүү формада колдонулат. Мисалы сиздер көрүп тургандай алюминийдин бир колдонулушу курулуш материалдарында колдонулушаттар жана ошондой эле турмуш тиричиликтерде ар түрдүү формада колдонулат. Мына ошол колдонулушуну өзүңүздөр бордукуну, алюминийдикини, галийдикини жана ошондой эле талийдин колдонулушуну окуп, түшүнбөгөн сурооңуздар болсо бизге кайрылсаңыздар болот. Үй тапшырмасында алюминийдин химиялык касиеттери менен бирге ушул П элементтери, 3-топтун П элементтерини колдонулушуну окуйсуздар. Түшүнбөгөн суроолор болсо кайрадан байланыш боюнча жазылган номерге кайрылып бирге